Ассалому алейкум, кутмандуу күнүңүздөр менен, биздин «Кыргыз базар» Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Мына бүгүн биз Бишкек шаарында авторыноктабыз, бешинчи сектордо. Видеолорду чыгармакчы болдубуз, андыктан бул видеонун аягына чейин биз менен болуңуздар. Доллар көтөрүлдү, машиналардын баалары кандай болот деп ойлонгондор, мына көрүңүздөр, ошол жөнүндө азыр видео чыгарылыш кылабыз. Мына, бисмилла деп ушул Ниссандан баштайлы. Баасы канча болду экен мунун? Ниссан Примера П12, 2002-жыл, 3300 доллар экен. Номери 703 31 58 89. Баасы ошо 3300 доллар экен. Мына кийинки Мерс. Мерстин жылтырайт. Мерс 240 экен бул. Баасы 6500 доллар, 705 12 15 65, 2,6 объем, 2002-жыл, 6500 доллар экен бул. Мына кийинки Мазда Примаси дейби. Мына маалымат кагазын эле тартып коелу сизге. 4300 доллар экен, номерлери жазылыптыр. 2003-жыл, объем 2, коробка автомат. Nissan Tino. Мына маалымат кагазын эле сразу тартып коелу. 4200 доллар экен, объему 1,8. Мына кийинки Toyota, баасы төрт, ойбой, 9500 доллар дейт го муну. Мына 770 менен 88 01 07, 2005-жыл экен, объем 2, Toyota. Кийинкиси Mazda 323, серебристый, 3400 доллар экен баасы. 553 менен 70 43 79 43, коробка механика. Жок, объему 1,6, 2002-жыл. Кийинки Ford Focus, баасы 3700 доллар деп турат. Номерин азыр маалымат кагазын тартабыз сразу эле. 3700 доллар деп жазыптыр, сүйлөшүп салат экен. Көрүшүп атыптыр азыр элдер. Баа болуп аткан окшойт. Mazda 626, 270 000, мына номери. Абалы өтө жакшы деп жазып коюптур. Чындап эле абалы жакшы экен. Мына кийинки Вентону тартайлычы. Көк цветте. Мына номерин жазып коюптур. 92-жыл, объем 1,8. Канча, байке? 260. 260 экен. Келишим түрдө деп атат, жазып коюптур маалымат кагазга. Сүйлөшсөңүздөр болот. Мына кийинки баасы 6300 доллар. Аккорд, 2004-жыл, мына номерлерин жазыптыр. Объему 2,4, коробка автомат экен да. Мына, туугандар, бешинчи сектор. Бүгүн киши аз. Суббота бүгүн. Кийинки бул кайсы машина болду экен? Виц, японец, автомат коробка, 4 ВД дейт, объем 1,3, 2001-жыл. Баасы жазылбаптыр окшойт. Номери да түйүндө калып кетиптир. Мына үстүндө номери. Жакшы машина экен бул да. Мына, туугандар, кийинки Мерсти көрөлүчү. Мерстин баасы жазылбаптыр, баасы мунун дагы. Мына номерин жазып коюптур. Пробеги 300 000, жылы 94, коробка механика. Кийинки көчтү көрөлүчү. Таза Гольф экен бул да. Вот 4500 доллар экен. Гольф 4 экен бул. Коробка автомат, жылы 2004 жыл, объёму 1.6. Тазасынан экен Гольфтун. Мына номерин жазып коюптур. Ооба, киши бир эле киши айдап жүрүптүр. Документ жагынан дагы таза экен. Мына кийинки Volkswagen. Бул мощный машина го. Баасы канча болду экен? Баасы 4600 доллар экен. Passat B6 дейт. Мына маалымат кагазы алысыраак экен, номерлерин жазыптыр. 2005 жыл экен. Коробка автомат. Кийинки Audi. Мынакей. Audi'нин баасы 230 миң экен. A4, коробка автомат, мына номери 708 74 42 13, 98 жыл. Мына туугандар. Дагы анау Audi автоматты да көрөлүчү. Бул A6 320 миң экен баасы. Мына номери. Жылы 2000, объёму 2.5, коробка автомат. Мына кийинки Passat B4 95 экен жылы. Баасы канча дейт? 90 миң дейби? 300 миң, 300 миң экен. Мына номерин жазыптыр маалымат кагазына. Коробка автомат, объёму 1.8. Opel Astra. Баасы 250 миң экен, 705 номери, 94 34 62, объёму 1.7, 2002 жыл, коробка механика. Кийинки BMW-ны тартып коелучу. Шоколадный түстө экен бул дагы. Срочно деп жазып коюптур го. 225 миң экен, жылы 91, 2 куб, номери 703 83 18 31 номери. О, жасаптыр да муну да. Мына туугандар, биздин видеого лайк басып, комментарий калтырыңыздар. Салам алейкум.